Урматтуу коллектив, мен Азизбаев Сайдин Сейитбекович. Бул шайлоого катышып жатып, мен өзүмдүн башка принциптерим менен келдим. Биринчи принцибим: академия кызыл мерс менен келбей, маршрутка менен келем деп чечтим. Экинчи бул Салам алейкум. Иди, сними кепку, сними кепку, иди. Экинчи принцип бул студенттерге болгон шөөлө токтотулат. Үчүнчү принцип бул эжелерге кофе, какао берем. Өзүңүздөр билгендей, мен бул машыктыруу факультетин бүтүргөм, студент кезден бери билем. Бул машыктыруу факультети — это вам не fight night fight, не М1, это машыктыруу факультети. Жашасын машыктыруу факультети!